Өзгөңгө булак куя албай, өзгөргөн күндү туя албай, калтырбай артта бир нерсе, кантип мен өлөм уялбай дептир. Карасаңыздар, таамай айткан. Күндөр өзгөрүп баратат. Өзгөңгө булак куя албай атканын, атырылып чоң нерсени кыла албай атканын, ичинде ташкындап катып, өзгөңгө булак куя албай, өзгөргөн күндү, күн өзгөрүп атат. Заман кетип атат, тез өзгөрүп атат. 60 жаштагы киши 12 жаш, 15 жаштагы кишидей, 12 жаштагы киши 60 жаштагы кишидей заман болуп атат. Убакыт учкан куш болду. Бул кишилер, карасаңыздар, кантип мен өлөм уялбай, артыбызга бир нерсе таштабай, кантип мен өлөм уялбай деп атат. Негизинен жанагындай балдар үйүндө, урматтуу бир туугандар, балдар үйүндө 11 миң бала экен. Бул кимдин баласы? Караңыздар, бул бир көрүнүш, чекесин көрсөтүп атабыз. Мындай болбосун деген максатта, жолобойлу мындай нерсеге деген максатта көрсөтүп атабыз. Азыр биз, урматтуу бир туугандар, ушундай оор, өтө оор кыйынчылык заманда жашап атабыз. Курсак тойду. Курсак тойгон төш ачка заманда жашап атабыз. Жан сыгылып, оор ушундай кысымчылык, депрессия, андан кийин стресске түшкөн, жан дүйнө, көңүл чөккөн заманда жашап атабыз. Бул заманда кутулуунун жолу, урматтуу бир туугандар, жалгыз гана дин менен, ыйман менен, Кудайга таянуу менен ушундай отурупчу. Пайгамбарыбыз айтат го: «Жаш чыкпаган көздөн сакта, Кудайым, жаш чыкпаган көздөн сакта, таш болуп калган, таш болуп калбаган, таш болуп калган жүрөктөн сакта», — дейт экен. Анысы кандай? Ушундай бир заманда жашап атабыз. Пайгамбарыбыз хадисинде айтат экен: «Бадиру бил а'мали фитанан ка кат'ил лейлил музлим». Караңгы түн сыяктуу каптап келген бузукулукту жакшы иштер менен алдын алып тоскула дейт. Ууру бир бузукулук, киши өлтүргөн бир бузукулук, бала таштаган бир бузукулук, ата энени сыйлабаган бир бузукулук, ушак айткан, артыбыздан интернетке кирсең жана башка жактарга кирсең, ушак айткан бир бузукулук, бузукулук баскан заманда жашап атабыз. Ушундай бузукулук каптаган мезгилде, караңгы түн сыяктуу каптаган мезгилде алдын алып жакшы иштер менен тоскула дейт. Алдын алуу намаз, орозо, зекет, ажыга баруу менен гана чектелбейт экен. Имам Жалалдин Руми айткан экен. Не дейт ошол киши, айтат, не дейт? 100 жолу нафил ажыга баргандан көрө, умрага баргандан көрө, бир көңүлү чөккөн адамдын көңүлүн алган тигиге караганда артыгыраак дейт. Бул дагы бир жакшы иш экен. Колуна суусагандын оозуна суу, колуна суу бериш, бул дагы бир жакшы иш экен. Караңыздар, караңгы түн сыяктуу каптап келген бузукулукту жакшы иштер менен алдын алып тоскула. Эгерде алдын алып жакшы иштер менен тоспосоңор, юсбиху ражулу му'минан ва юмси кафиран, эртең менен момун болуп таң атырат экен дагы, кечинде капыр болуп калат дейт. Ал же болбосо юмси му'минан, кечинде момун болуп кирет экен дагы, юсбиху кафиран, эртең менен болгондо капыр болуп динден чыгып калат экен. Ва ябиу динаху ли'арадин мина дуния, динин, ыйманын дүнүйө кызыкчылыгы үчүн сатып жиберет дейт. Ушундай мезгилде жашап атабыз. Урматтуу бир туугандар, момундай мезгилде жашап атканда пайгамбарыбыз да айтат экен, не дейт? «Ваман ахья суннати инда фасади уммати», ким менин үммөтүмдүн, элимдин бузулуп дайын таппай жатканда, ким бир сүннөтүмдү тирилткен болсо, ага фалаху миату ажру шахид, 100 шейиттин сообун берет экен Кудай Таала. Кудайым ошол сооп берүүчүлөрдөн кылсын, урматтуу бир туугандар. Биздин балдарыбыз, кыздарыбыз тетигинтип ыйлабасын, көчөдө калбасын, ташталбасын. Кудайым буюрса, көңүлдү чөктүрбөйлү. Интернетте ар кайсы жерде «Кытай басып келатат, Кытай каршы болуп калыптырбыз, Кытай эртең басып алсам эмне болобуз» деген үмүтсүздүктөр пайда болуп атат. Я айюхаллазина аману ла тақнату мин рахматилла. Эй, кадырлуу ыйман келтиргендер, Кудайдын мээриминен үмүтүңөрдү үзбөгүлө дейт. Кудайдын мээриминен үмүтүбүздү үзбөйлү. Кудай буюрса, канча жылдар Кытайга миңдеген, Кытайга окшогон жана башка чоң чоң державаларды тумшугун кайрып келген кыргыз, Кудайым буюрса, жаштарыбыз менен, Кудайым буюрса, өсөбүз деген үмүттөбүз. Өсөбүз, алдыга жылабыз. Эч көңүлүбүздү чөктүрбөйлү. Биз де башка мамлекеттерде эмеспиз. Египетте мына Марс байкелер менен, Нурлан агайлар менен 10 жыл болду. Чөлдө, чөл, тоосу жок, суусу жок, чөлдө жүрдүк. 65 градус ысык, чөлдө суусун иче албайсың. Бизде, карасаңыздар, бейиштей болгон жер турат, алтындай болгон эл турат. Кудай буюрса, бул элди, момундай ыйлап аткан балдарды, момундай аткарып аткан балдардын урматына. Бир ишти Кудай буюрса, Кудай Таалам жоготпойт.